Batken oblası, Batken şaharı en aldıngı oblası da bolot. Şunda çoğun potansiyal mümkünçlük var Batkendiki. Ошол мүмкүнчүлүктү пайдаланыш керек. Буйруса эртең көптөмөр кетпей атса мына максат жанакы кулунду дүкөрдө башталганы керек да, мы 2007 жылы көргөн мен. Ошо анардын ушу эсимен кетпейт. Анардын солуп турган ошону көргөн мен. Министрде мына айчылар министр болсун. Эле жөөжүрүп көрүп анардын солуп турган ушуну бүтүрүш керек деп жүрдүк эле мына убакыт саат эми келди. Сапаттуу бир жалпы болчу. Себеби жерлүктөсүңөр да. Эми элибиздин балдарыбыздын келечеги да. Биз балдар элдин келечеги. Ошол талап катуу болуш керек. Манипулятор. Ар бир бетке бирде. İçin karasa da olup, yaşlı, savrimi Bugün 10 Mart'ta Prezident Sooronbay Jeenbekov Batken oblusuna iş saparı menen geldi. Malım bolgondoy Prezident algach Batken şaarındagı taza suu jana kanalizasiya sistemasında jürüp jatkan jumuştar menen tanıştı. Aga katar ele taza suu işkanasının jaŋı imaratının kuruluşu boyunca maalımat aldı. Taza tartuu iştere Evropa Rekonstruksiya jana Önüktürüü Bankı menen Kırgız Hökümetinin ortosundagı Batken şaarındagı taza suu jana kanalizasiya tutumdarın rehabilitasiyalou jönündö makuldaşuuga ılayık atkarılıp jatat. Dolbordun birinci tranşında karalgan summa 4 milyon euro. Anın içinen 2,5 milyon euro grant, 1,5 milyon euro kredit. Маалымат булагы Турмуш Кейжи. Мы 18 жылы атайын техникалар сатып алдым 229 сүйлөшүүлөр, макулдашуулар жүргүзүлүп жатыр да. Лабораториябыз түзүлүп, бизде азыр стол кандын массасы арналып, күнүгө болсо күнүгө, же болсо графика менен өзүбүз текшерип турабыз. Азыр бардык шарттар бар. Бул жерде абоненттик бөлмөбүз. Alış gerek bunu. Koyuş gerek, böyle sapatı olsun. Okutu işlerine dağı ama dolborda aralgan da. Sözçül içinde bağırdık ayıldardı, kamçılanganla hareket kılığa tarzı Bütü. Bütü. Hazır büt karacatlarda buna grantı var elemin. Ошо 20 шаарын тегерегин жасап, жасап. Ошол жерде жумуш орундар түзүп. Soyuçısı bu kalmatı rıspay deyip şu özünün karacatı menen salı atat. Bir geç. Arzanda atma kredi, cengil kreditlerdi 20 milyon aldı. Askeri jasyon aldı. Nelerde aitseniz çağırın burada? Evet, bol.
20%, анан 20%. Ар кандай газ менен толтуруп, кээде шумдан сактачу болот, күндө сактай турган, анан бул нержавчы сталь бул өзү эң жөнөкөй способ менен иштеп атабыз. Эгерде биз пландаган завод курулуп калса, бул бардыгы автоматтык түрдө автоматизация кылып иштеп турабыз. Тоончылы курулган. 500 окуучу окуйт. Өзгөр кандайсың? Да кызы ол мерега кайрылды эле. Ушу жерди бүйрсө талчылатууда негизи муну бадам кийинки жылга 200 гектар пландаштырып атабыз. Ушу жаңгак менен бадамды абда чоңуш баштапсын. Балдар бол менен мына азыр өз текшер болгон жер. Оор чыкса, мына ферментке чейиз. Бурун жерде оор бар жок деп тепти, азыр оордун ферментке чейин текшерет. Thank you.
bir эле балды Россиядан текшерет, Бишкектен, Оштон текшерет, анан салыштырып атат өздөрү дагычы. Канчалык туура антып атат лабораториялар бири-биринчи. Ошону антып беребиз, анан кийин чыгарып атышат. Ошол эле жөөдө жем кичине неме болуп калышты, маани берип калышты фермерлер. Жемдер жем берип алышты. Ошол ошолдон.